Ассалам алейкум! Бүгүн бизде салат. Ужинге тобоктун грудкасын алып келип, майдалап туурап алып, кууруп баштайбыз. Кастрюлга суу куюп, тукумду кайнатып алабыз. Булар пышкыча биз огурцуну, капустаны туурап алабыз. Туурап, баардык нерсени и колбасаны туурап, даяр болгондорду аралаштырып салабыз баардыгын. Майонез кошобуз дагы и кукуруза кошобуз, сухарики кошобуз. Ассалам алейкум! Бүгүн бизде салат. Ужинге тобоктун грудкасын алып келип, майдалап туурап алып, кууруп баштайбыз. Кастрюлга суу куюп, тукумду кайнатып алабыз. Булар пышкыча биз огурцуну, капустаны туурап алабыз. Туурап, баардык нерсени и колбасаны туурап, даяр болгондорду аралаштырып салабыз баардыгын. Майонез кошобуз дагы и кукуруза кошобуз, сухарики кошобуз.